Assalamu alaikum ardaktuu mekendeşler, kımbattuu kırgızstandıktar, jerdeşter jana zamandaştar, salamatsızdar mı? Bugün sizlerge Jalalabad şaarındagı jaŋı kuruluşlar boyunca malumat beребиз. Jalalabad şaarıbızdagı önügüp jatat. Jaŋı köp kabattuu üyler kurulup jatat tuugandar. Tajribası bar kuruluş kampaniyaları Jalalabad'dın ar kichi rayonuna köp kabattuu üylördü jarışıp kurup jatkan çağı. Andıktan bul çıgarılışta ayağına çeyin körüňizdör. Jalalabad'ka jaŋı kuruluş baştagan Tölöstroy kuruluş kampaniyasının işberdüülügü boyunca bugün kenenirek malumat beребиз. Bul Jalalabad şaarındagı Bayzakova köçesi, murdagı Moskovskaya köçesi dep atalat. Frunze gipermarketinin ele maŋdayında jaygaşıptır. Satuu bölümü ofisi uşul jerde eken. Kuruluşu da uşul jerde bolup atıptır. Bugün bizge atalgan kuruluş kampaniyasının satuu bölümünün menejeri Merinbek degen jigit malumat beret. Meni kutup atat. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Kelingizler eke. Şükür. İşleriniz jakşı? Jakşı, şükür rahmat. Kelingizler. Bir katar malumat beres ha? Buyursa, jürüngizler bir jakşı. Kana jürüngiz. Ben sizde erişip kireyin. Sizlerden keñsenizlerge satuu bölümüңüздөргө kirip geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldin. Kelingizler eke. Biyaqqa kirerimizler. Tak. Merinbek mirza. Kandaysız? İşleriniz jakşı? Buna usul bizdin satuu bölüm. Keñsenizler. Keñsebiz. Aha. Yani buyursa şul jerden sizge bir katar tüşündürüp bereyin. Malumatlardı beres ha özüngiz. Malumatlardı bereyin. Aa, jakşı. Anda keliniz oturalı dağı bir katar süyleşelim. Bunda sizler kurup jatkan köp kabattuu üylördün sürettörü malumat barakçaları dağı dayar eken ha? Ooba, bul jerde bizde 10 etaj 10 kabattuu üy turak jay tüşüp atat. Aha. Turak jayının adı Süyün Ordo. Süyün Ordo? Süyün Ordo dep atalamız. 10 kavat, birinci kavatı komerski pomeşeniyalar bolat. Andan öydösü batırlar bolat. 10 kavat üy kurulat eken de. 10 kavat üy kurulat. Kanday klas bolat al? Komfort klastagı üyler bolat. Monolitni. Özü-özünün ele kadimki ele kirpiçni zapalnenia menen. Kurulat. Kurulat. Jakşı eken de. Аябай сонун. Утеплениясы ошол эле баягы эле базальтовый эмеден кылабыз. 10 сантиметровый утеплет этебиз. Анан сыртынан жидкий травертин болот. Сырткы фасад ошондой жасалат. Менимче мына сүрөттөгү үй курулат го дейм, а? Ооба, мына ушундай үйлөр курулат. Сиздерге бир сыйра көрсөтүп берейин мына. Мына караңыздарчы. Кандай гана сонун көп кабаттуу үй курулат экен, көрүп турасыздарбы? Комфорт класстагы 10 кабаттуу үй. Бул канча блок менен курулат эми? 3 blok менен курулат. 3 blok, 3 подъезд болот бул. Ар бир блогунда бирден подъезд. Ар бир блокто бирден подъезд. Жалпысынан 160 квартира болот бул жерде. 160 квартира, а? 9 этажында. Эми бир кабаты коммерцкийге кетет да. Бир кабаты коммерцкий болуп калат. Канча комната квартиралар болот? Бир комнаталуу болот, 2 комнаталуу, анан 3 комнаталуу квартиралар болот. Анын ар кандай түрлөрү бар, мына бул жерден көрсөңүздөр болот. Бул квартиралардын планировкасы бул ушул жерде курулуп жаткан Сүйүн Ордо турак жай комплексиндеги квартиралар, э? Ооба. Бул ошо Сүйүн Ордо турак жай комплексиндеги квартиралар, бир бөлмөлүүлөр, булар 40 квадраттын тегерегинде. Бизде 5-6 түрлүү эмелер бар. Азыр баягы жаңы башталганыбызга варианттары. Варианттары көп азырынча. Квадратуралары ар түрдүү болот да? Квадратуралары ар түрдүү. 32 квадраттан баштап 53 квадратка чейин бир комнатта. Аябай жакшы турбайбы? Минимум 32. Минимум 32. Элдин чөнтөгүнө төп келет экен да. Ооба. Анан 2 бөлмөлүүлөр. Булар эң чоңу 70 квадратка чейин. 58 квадраттан 70 квадратка чейин болот эки бөлмөлүүлөр. Анан ошондой эле 3 бөлмөлүүлөр 85 квадраттан 88 квадратка чейин. Ар кандай түрлөрү бар, мына сквозной, балкон, эки жагында эки балкону бар квартиралар болот. Моолор, э? Ооба, ушулар. Сквозной 88, 73, 74, 80 метр квадраттагы 3 бөлмөлүү батирлерде бар экен. Демек 1, 2, 3 бөлмөлүү батирлердин квадратурасы ар түрдүү болот экен, э? Ооба, ар түрдүү болот. Ар бир квартиранын түрүнөн 1 бөлмөлүүдөн 5-6 түрү бар, 2 бөлмөлүүдөн дагы 4-5 түрү бар, 3 бөлмөлүүдөн дагы ошондой эле 4-5 түрү бар. 4-5 түрү бар. Жалпы 3 блокто 160 квартира. Ооба, 160 квартира. Канчадан сатып атасыздар квартираны, метр квадратын?
Kaçadan? Metre kvadratın 400 dolardan çağırdık hazır. Birinci çağırganımız 400 dolardan metre kvadratını satı odağız. Geçe internetten gördüm öyle de 399 dolar depçi. Ooo 399 dolardan başlayıp. Nday, gruba gavarya 400 dolardan başlayıp. 400 dolardan başlayıp. Bu nalichka tölegen köbü? Yok, bu 36 ayga payızı yok. Rasroçka bolgondogu. Rasroçka bolgondogu ba. Bolgondogu ba. Ay, kibir adamlar da akçası nak da. Может 40.000, 50.000 dolar akçası var adamlar var. Nak töle olam dese kança da? Nak töle olam degenlerge 350 dolardan kılıp beriyiz. Ooo, son bolat ke? Son bolat. 350 dolardan. Demek kvadraturasına 50 dolardan skitka kılaslar nak bolsa? Nak bolsa şunday skitka kılıp beriyiz. Jakşı eken de. 350 dolardan sizler nakka alsanızlar bolat eken. Rasroçkası kanday? Rasroçkası 24 aydan 36 ayga çeyin beri otavuz. Procenti jok. Ошол эле 36 айдын ичинде бөлүп төлөсө болот. Биринчи первоначальный взнос деп коёт ба бизде. Аны 20%дан баштап төлөп, анан калганын 3 жылга бөлүп беребиз. Бөлүп бере бересиздер. 3 жылга. 3 жылга. 3 жылга бөлүп төлөсө аябай мындай ыңгайлуу түшөт экен. Алган айлыгына, тапкан кирешесине жараша бөлүп-бөлүп ар айда 36 айда бөлүп төлөп бүтүрүп коёт. Бирок баштапкысында канча пайыз төлөшүбүз керек? 20% төлөшүбүз керек баш. 20%. Жакшы экен да. Мисалы 32 40 50 квадраттын тегерегинде бир бөлмөлүү квартираларды алсак деле аябай жеңил түшөт экен да. Жеңил түшөт. Мамлекеттик кызматта иштеген, билим берүү, медицина тармагында иштегендерге дагы аябай мындай удобный экен да. Удобный түшөт. Чөнтөгүнө алган айлыгына туура келет экен да. Ооба. Бартер кылсак болобу? Вариант бар го башка компанияларда. Сиздерде кандай болот атпы? Бизде дагы вариант кылса болот. Азыр жеңил автоунааларды алып атабыз квартирге. Анан ошондой эле мына Жалал Абад шаарынын ичиндеги эски үйдөгү квартираларды баалап, эметип алмаштырабыз. Алмаштыра бересиздер. Алмаштыра бересиз. Вторичкаларга? Ооба, вторичкаларга. Жерлерди, жер үйлөрдү да аласыздарбы? Шаардын ичиндеги жер үйлөрдү дагы карап. Карап көрөсүздөр. Карап көрөбүз. Варианттар. Варианттарын ооба. Жакшы. Негизи биз курулуш компанияларды куруп жаткан көп кабаттуу үй турган жер боюнча да маалымат алабыз да. Канча соттук жерге куруп атасыздар азыр? 60 соттук жерге куруп атабыз азыр. Азыркы моментте 60 соттук жер кызыл китеп жерибиз. Документ өзүңүздөрдөбү? Жер өзүңүздөрдүкү? Жер өзүбүздүкү, кызыл китеп сатып алганбыз жерди. Бар. Бар. İşense olur. İşense olur. Gelse klientlere her birine görsötüp taktap ümmeti veririz. Jakşı. Demek yer özümüzdördükü. 60 sotuk yerde kurulup çatar. Ooo. Jakşı. Sırtkı şartların bir katar düşündürüp koyalı Merimek Mırza. Bu lemi üydün sırtkı körünüşü. Jitki traverti menence salatken, balkon doğru görünüp durat. Aylanası bunuku tosulağı dağı sırtkı şartında emneler bulut. Tek yerde detska yapılaşat kaladı görüp atan. Negizi üy P формасында курулат окшойт, э? Ооба, үй P формасында курулат. Айланасы бүт тосулат. Бул жакта шлагбаум турат, ошонун эле четинде охрана коюлат бул. Анан сырттагы парковкалар болот. Ошондой эле подземный паркинг каралган бул жерде. Детский площадкалар каралган, анан биринчи этажы айланасы буюрса келечекте клиника болот деп азыртан бизде уже план бар. Ооо, сонун болуп турбайбы? Медициналык атайын борбор болот экен да. Ооба. Сиз айткан биринчи кабаттын сырткы фасад эмнеден жасалат? Бул баягы керама граниттен, натуральный граниттен жасалат буюрса. Натуральный граниттен жасалат дегенбиз, коммерческийдин сырты. Сиз айткан подземный паркинг ошол коммерческийдин асты болобу? Асты болот. Эң астыңкы кабат. Эң астыңкы кабат. Подвал болот да мындайча айтканда. Подвал болот. Жакшы. Мына П формасында курулат экен. 160 квартира бар бул жерде. Жетишип алып калыңыздар. 160 тургун жашайт бул жерде эми. Лифттер барбы? Лифттер бар. Лифттер буюрса 5 шумлуу гарантиясы менен Hyundai лифт менен договор түзгөнбүз биз. Моо жерде экен да лифттер? Ооба, лифттер ушул жер. Бул биринчи этаж коммерческий помещениянын эмеси, планировкасы. Планировкасы. Түшүнүктүү. Аябай жакшы экен да. Детская площадка, парковка, озеленение, освещение, охрана, камера наблюдения бүт бар болот экен. Заманбап шарттын баары болот экен да? Ооба. Азыр курулуш кандай болуп атат? Курулуш буюрса азыр ыкчам жүргүзүп атабыз. Бул жерде техникалар иштеп атат, котлованды казып атабыз. Котлованды казып атасыздар? Котлованды казып атабыз. Азыр өтүп көрсөтсөм дагы болот ушу. Азыр бир эки КАМАЗдар топурак жүктөп чыгып кетти, ошолор окшойт, э? Ооба, биздикинен жүктөп чыгып атышат азыр котлованды. Курулуш жанды башталды. Ооба, жанды башталды.
Kaçan bütöstür? Biz no, birinci korpustu 24 ayga bütürüp ereviz, 2 yılga. Anan akırkı korpustarımızdan ayırması 6 ay menen bütö öret, 3 korpus. 6 ay menen bütö? Sonunda 2 yıl akırkı korpusu 3 yılda tolluk tapşırıp çıkıp eteviz. Jakşı. Nalich kalsak 350 dolardan, eger de rasroçka kalsak 400 dolardan bolup atat. Oo. Alsak, emnelerin bütürüp eresizler, kvartiranın içi. Эми подключ эмес баары, туурабы? Эмнелерин бүтүрүп бересиздер? Бизде эми баягы жаң курулуп аткан үйлөрдө бүт эле ПСО деп коёт байбы, ошо айтканда. Под самоделка болот, ичинде кум шубагы болот, основной счётчиктер келет, основной кабелдер тартылып берет электричество. Анан отоплениядагы эмеси келет, бул жерде отопление центральный эме кылабыз, газовый отопление болот. Индивидуальный өзүңүздөрчү. Индивидуальный, бул жерге котельный куруп атабыз. Газовый отопление менен ысытуу 3 корпус тең. Ошондой эле бул четтеги мектептер, мынау жерде садиктер дагы сурап атат бизде частный. Ошолорго дагы беребиз деген эме менен план менен чоңураак газовый котельный курган атабыз. Демек шаардын дагы коммуникациясына бир аз жардам кыласыздар. Буйруса, буйруса. Үйдөн ашканын мектептерге, жакынкы үйлөргө же башка соц объектилерге бергенге мүмкүнчүлүк болот деген план бар. Ооба, ошол себептен азыр газовый эме менен отопление жасап атабыз. Коммуникация бүт баары болот буйруса. Ооба. Газ, суу, свет, канализация, интернет. Интернет бүт баары. Баары болот. Бүт болот. Так, кара шубагын бүтүрөсүздөр? Кара шубагын кум шубак болот. Сырткы терезелер коюлат, подъезддеги чоң эшик коюлат. Ошондой эле стяжка болот, ошо менен болду. Болду. Жакшы экен анда. Кирип эле отделкасын бүтүрүп, отопление батареяларын коюп, гилем паласты салып, эмелек тап келип киргизип, көрпө төшөк салып, мазза кылып жашай берет экенбиз. Ооба, ошентип жашай берсе болот. Ошол убакыт качан башталат? Мисалы. Буйруса 2023-түн башынан бери баштайбыз. 2023-түн башынан баштап бир. Берет экенсиздер да. Жакын эле калып туруп да. Ооба. Жакын эле калып тур. Жүрүң курулушту бир көрөлүчү. Жүрүңүздөр, курулушту барып көрсөтүп чыгайынчы. Мейрамбек мырзаны ээрчип барып көрөйүнчү мен. Чыдап туруңуздар туугандар, дарегин жакшылап түшүнүп алдыңыздар да. Бул жер негизи центрби? Центрге жакын а? Ооба, центр да бул жер эми. Мына жерде жакын жерде строймаркет бар. Бул жагы мектеп. 8-чи мектепке жакын. Оо, ушул жерде турбайбы а? Бул жакта азыр техникалар иштеп атат. Мына экскаватор уже котлованды казып, как раз мына котлован казылып жаткан мезгилге келген турбайбыз ба, Мейрамбек? Ооба, котлован казылып, буйруса жакында уплотнение баштайбыз бул жерди казып. Мына жерге ушуну мына КАМАЗ техникалар бүт иштеп атат бул жерде. Иштеп атат. Азыр эле КАМАЗ бир хово бул жерден топурак чүктөп чыгып кетти, котлованды казып жаткан турбайбы көрсө. Көрдүңүздөрбү? Демек ушул жерге 3 блок түшөт. Жердин чек араларын түшүндүрүп берсеңиз? Жердин чек арасы мына ушул территория бүт бизге карайт, мына территория. Анан бул жагы келип туруп, мына бул жагы келип туруп. Ошо КАМАЗдардын бер жагына мынакей. Мына колонна турат го. Ошонун мына четинен оно дубалга чейин, кара дубалга чейин. Ошонун бер жагы биздин территория болот. Жакшы. Тиги кара дубалдан бул жагы мына бул бузулбаган зданиянын түркүгү турбайбы? Ошондон бер жагы экен да? Ошондон бер жагы. Жакшы. Ушунун баарын 3 блок түшсө, айланып машина айланып чыга турган болот. Бүт бир кирген машина кайра артка чыкпайт да, айланып чыга турган болот. Айланып чыга берет. Айланып чыга берет турган болот. Каягынан кирет машиналар кийин? Тургундар каягынан кирет? Тургундар мына моо жагынан кирет. Моо жерден вход болот, моо зданиянын кырынан. Мындайынан кирип, моо жерлер бүт детский площадка, нар жагы парковка, бер жагы детский площадка болот. Ошондойунан подземный парковкага жол болот. Жол болот. Подземный паркингке кирип кеткен. Жакшы экен да. Ориентирди дагы бир жолу айтып коелу. Фрунзе гипермаркетине жакын экен. Анан оң маңдайда эмне бир нерсе сарай деген. Султан сарай деген кафе бар. Султан сарайдын эле маңдайы экен да? Султан сарайдын эле маңдайы болот. Жакшы. Жүрүңчү. Котлованды кандай казып атат? Жер кыртышы кандай экен? Грунт кандай чыгып атат? Бир катар көрүңүздөрчү туугандар. Мына. Мына. Курулуштун башында турган агаларыбыз дагы ушул жерде иштин жүрүшүн көзөмөлдөп турат экен да. Жакшы кыйла казып коюпсуздар а? Ооба, буйруса. Кыйла эле казылып калыптыр. Бул канчанчы блоктуку? Бул үчүнчү блоктуку. Үчүнчү. Ар бир блоктун узундугу канча болот? 35 метрден ар бир блогубуз. 35ке 12 метр болот. Ойстон ойско эсептегенде. Ойстон ойско эсептегенде ошондой болот. Жакшы. Эми курулуш токтобойбу буйруса? Буйруса токтотпойбуз курулушту. Токтотпойсуздар.
А курулуш материалдарын кандай кылып атасыздар? Арматуралар заказ берилгенби? Арматуралар Россиядан заказ берилген. Арматуранын эми маркировкасын айтканда А500 деген марка колдонобуз бул жерде. Цемент, бетондор заказ берилген бе? Цемент, бетондор Жалабаттын местный эле, ошо даяр бетондор келет бияктан. Бияктан заводдон заказ берип койгонбуз, сүйлөшүп. Биринчи каркасын тургузуп, монолитин куюп, анан кирпичтерин уруп баштайсыздар. Ооба, монолити куюлуп кете берет, аркасынан кирпич кубалап аркасынан кетет. Аркасынан кетет. Прораптар куруучулардын тажрыйбалары жакшыбы? Прораптар куруучулардын тажрыйбалары жакшы. Биз буга чейин дагы Бишкекте Көк Жар микрорайонунда 12 кабаттуу үй салганбыз. Андан сырткары Бишкекте ошо магистральда 1 подъезддүү үй салганбыз. Андан сырткары биз Кыргызстан боюнча эле мына Жалабаттын гор больницасын салып бердик. Соц объекттер дагы көп салганбыз. Төлөстрой курулуш компаниясы. Төлөстрой курулуш компаниясы. А демек сиздердин компанияңыздар Кыргызстанда курулуш тармагында көп жылдык тажрыйбасы бар. Ооба, көп жылдык тажрыйбабыз өтө көп. Бизде мына Жалабатта, Кочкор Атада, Жалабат аймагында көп жерлерде иштегенбиз. Азыркы убакта деле ушу мектептерди салып атабыз башка жактарда дагы. Башка жактарда дагы. Абдан жакшы. Мермек мырза, ар дайым ар күнү эле иште болсоңуздар керек. Ооба, буюрса. Кимге квартира керек болсо, чала беребиз, байланышып келип ала беребиз. Ооба. Жетишкен алат деңиз. Жетишкен алат, буюрса. Жалабатта башка жерге дагы объекттерди куруу планыңыздар барбы? Албетте, азыр 1-2 жерлерди сүйлөшүп, документтерди даярдап атабыз дагы. Ошол жерлер ишке ашып кетсе, дагы Жалабатка дагы буюрса баштайбыз, бир жылдын ичинде баштайбыз. Бир жылдын ичинде баштайбыз. Россияда жүргөндөр же башка чет өлкөдө жүргөн мигранттар дагы Кыргызстанда, анын ичинде Жалабаттан квартира алууга кызыктар. Ооба. Аларга сүйлөшсөк, баштапкы төлөмүн жөнөтсө, туугандарын жөнөтсө, оформитетип договор түзө турган болсок, баягы төлөмдөрүн төлөө жагынан түз сиздерге төлөм кылса болот, счетторго которсо. Ооба, биздики азыр биякта иштеген сатуу бөлүмүндө бир дагы адам эми колуна акча албайт, только банкка барып төгүп келесиздер счетко. Квитанцияны эле бизге WhatsApp-танбы же колгобу алып келип берсеңиздер, биз бияка регистрация кылып коебуз. Оригинал квитанция өзүңүздөрдө кала берет. Кала берет. Кала берет. Качан үй бүтсө, анан буюрса документтер колго тиет. Тек паспорт. Ага чейин кадимкидей, адаттагыдай эле келишимдин негизинде иш жүрө берет. Келишимдин негизинде иш жүрө берет. Жакшы экен анда. Толук маалымат бердик окшойт. Сизге эркин микрофон берейин, анан жыйынтыктайын. Толук эле маалымат бердик окшойт. Ушу Жалабат шаарында буюрса жаңы үй баштадык. Мындан ары келип ушу жаңы башталганда мындайча айтканда тандоо эмелери кенен келип жетишип калыңыздар, каалаган жерден тандап 10-чу этаждан өтө сонун панорамный вид квартиралар бар. Сквозной эки жака чыккан балкондору бар. Ошолордун келип жетишип калыңыздар. Азырынча акция болуп атат. 100% төлөгөндөргө $350 берип атабыз. Акция. Оо, акция экен да. Аябай жакшы экен. Мен бир нерсени сурабай калыптырмын. Жакын жерде мечит, бала бакча, мектеп, больницабы, ФАПы бир нерсе барбы? Бар, бар. Бул жерде мына бул көчөгө чыкканда эле Байзак коомуна Красинада мектеп бар. Нар жагында эле садик бар. Андан Красина менен түз өткөндө эле гор больницага деле жакын. Биз мына центрге бир пешком бассаңыз 5-10 мүнөттүк эле жер да. Жакшы экен анда. Ишиңизге ийгилик. Жамаатыңызга мен атымдан салам айтыңыз. Клиентиңиздер көп болсун. Улайым кардарларыңыздар тезирээк келип квартираларды алып, курулуш эртирээк бүтүп, муну тезирээк тапшырып бериңиздер. Рахмат, куш келипсиздер. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Аман болуңуздар. Мына курулуш кандай жүрүп жаткандыгын сиздер өз көзүңүздөр менен көрдүңүздөр. Буюрса, бул компания сиздерге бул үйдү тез бүтүрүп берет, келип бул жерде жыргап жашайсыздар. Ал күндөрдө алыс эмес, жакынкы жылдарда. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.